Бишкек шаардык кеңешинин шайлоонун алдын ала жыйынтыгы боюнча реформа партиясы 7-чи орунда келатат. Албетте, бул акыркы жыйынтык эмес, шайлоонун жыйынтыгы бюллетендер качан кол санактан өткөндөн кийин гана чыгат. Сөз болуп жаткан реформа партиясынын штабында кабарчыбыз Айгерим Акылбекова, партиянын лидери Клара Сооронкулова менен маектешкен отурат. Айгерим, сөз сизде. Рахмат Бахат, сиз жогоруда айткан эле биз азыр Бишкекте реформа партиясынын штабында турабыз. Карайым менен жанымда саламатсызбы? Мына азыр баштапкы маалыматтар караганда сиздердин партия 7-чи орунда келатат. Бул ушу 7% азыр көрсөткүчтү ала элек. Сиз бул жыйынтыкты кандай кабыл алдыңыз? Эми азырынча жыйынтык кылуу эрте, анткени азыр 100% участоктор добуштар эсептеле элек. Анан баары эсептелгенден кийин анан көрөбүз. Менин оюмча биз 7%'ın aşışımız gerek de. Hem hazır kandaydır bir neme kılarga, jıyıntık çıgararga erte o dep oylotam da. Бирок жалпысынан айтканда эми бул жерде эгерде биз жетпей калган күндө деле эми баягы жеңилип калып тышалаганда эмес, бирок баарыңар эле көрдүңөр, коомчулуктун баары көрдү. 5-октябрь бизге сабак болгон жок. Дагы деле олигархтар, өзгөчө баягы курулуш мафиясы каржылаган партиялар ачык эле акча таратып подкуп кылып атышты. Жаңы технологиялар пайда болуп турган учурда домкомдордон домкомдор аркылуу мындай уюшулган неме болуп калды да. Бул жердечи баягы подкуп деп атпайсызбы, ошол добуштарды сатып алуу азыркы күндө бир уюшулган формаларда, жаңы бир формаларга чыгып атат. Менин оюмча бул нерсе эртеби кечпи дагы деле ушундай бир чоң чатак менен бүтүшү мүмкүн да. Эми баягы тилекке каршы шаардыктар дагы эми аны деле түшүнсө болот, анткени адамдар азыр кыйналып атат, кымбатчылык эң соң болсо дагы бир кичине бир тамак ашыбызга деп неметип атышат да. Бул баягы ишенбестиктен, биринчи чет ишенбестиктен шайлоочуну да түшүнсө болот. Бирок менин ойлойм, кандай болбосун, менин оюмча кандай болбосун, азыр мына жаңы муун, жаңы шайлоочу, жаңы муундагы адамдар калыптанып жетилип келип атат. Ошо бизге добуш бергендердин көпчүлүгү бул ошо билимдүү адамдар, бул жаштар. Ошон үчүн биз кандай болбосун, биз жеңилген күндө деле биз эч качан үмүтүбүздү үзбөйбүз, биз күрөшүбүздү уланта беребиз. Анткени биздин партия бул моундай бир неметип деп эле чыга калып эле, бир шайлоодо чыга калып эле анан жок болуп кете турган партиялардан эмес. Бизде мына өзүбүз партиянын мүчөлөрү деле эң эле баягы орто жашта дегени 20 жашта. Ошон үчүн бул жерде бул партиянын тарыхы эле алдыда да, дагы бир 20 жылда келечеги алдыда. Келечеги алдыда, ошон үчүн дагы бир 20 жылдан кийин ушул азыр партиянын катарында жүргөн тажрыйба алып аткан балдар эртеби кечпи сөзсүз түрдө жеңет, эртеби кечпи булар мамлекетти башкарат. Карайым, ушуна келсе бүгүн жергиликтүү шайлоо менен бирге биз конституциясынын жаңы үлгүсү боюнча референдумго да шайлоо болду. Соц тармактарда коомчулукта ар кандай талаш пикирлер да жаралды. Сиз бул шайлоонун мисалы референдум боюнча кандай пикирдесиз? Сиздердин партия көп бир каршы чыккан партиялардын да бири. Биз партия эмес, биз өзүбүз агитгруппа түзүп алып каршы добуш бергенге үгүт иштерин жүргүздүк. Эми референдум үчүн эгерде жалпы дүйнөлүк тажрыйбаны ала турган болсок, бул жерде араң араң 31% жетти. Араң араң дүйнөлүк тажрыйбада 50% жалпы добуш берип 50% жетпесе анда референдум болбой калды деп таанылат да. Анан бизде баягы ошону билип туруп элдердин ишенбестигин, элдер эми кандай болбосун жөнөкөй жаран, жөнөкөй референдум катышуучусу ал эч качан конституцияны толугу менен окуп чыкпайт, туурабы? Анан маалымат жетишсиз болду. Бар болгондо дагы ооба, маалымат жетишсиз болду, анткени жалпысынан референдумдун даярдыгына 4 ай берилиш керек да. А бул жерде 1 айга да жеткен жок. Мыйзамдын беренелери одоно бузулду. Өздөрүнүн баягы көрсөткөн мөөнөттөрү бар да, 2 ай мурун буну кылышыңар керек, 1.5 ай мурун бүт маалымат баракчаларын илишиңер керек депчи. Маалымат баракчалары 1.5 ай эмес, ал 1 айга дагы жетишпеген убакытта мына болот дегенде илинди да. Ошон үчүн эч кимге маалымат жеткен жок. Менин оюмча бул жерде эми кандай болуп кетти айтыш кыйын, бирок келип аткандардын көбүн эле мен өзүм дагы барып, менин өзүмдүн байкоомдо дагы келип атканда эле жана шайлоо комиссиялары өздөрү эле мажбурлап каттагандан кийин буга дагы референдумга дагы добуш берип коюла деп бюллетендерди берип атты да. Көп жерде чатакта болуп кетти, өзүңөр көрдүңөр, фейсбукка чыгып атты. Жок, мен референдумга добуш бербейм десе болбойт. Жок, сиз беришиңиз керек, сиз каттоодон өткөндөн кийин сиз сөзсүз түрдө добуш беришиңиз керек деп кыйнагандар болуп атты. Карайым, жыйынтыктоочу суроосу кыска жооп берсеңиз, мүмкүн болсо
Bundan азыр баштапкы маалымат да бир эле айтабыз, анан мындан аркы кадамдар кандай болот? Эгерде бул жыйынтык чыккандан кийин реформа партиясы ошо тиешелүүн көрсөтүштү албаса. Биз эми жанагы мыйзам бузуулар боюнча сөзсүз түрдө даттанабыз азыр аймактык шайлоо комиссиясына. Анан кийинки кадамыбыз алдыда да парламенттик шайлоо бар, парламенттик шайлоого даярданабыз. Бирок эч кандай башаламандыкка биз барбайбыз, анткени азыркы күндө кырдаалда бизге стабилдүүлүк жана тынчтык керек.